Эмне үчүн адам конфликттерге реакция берет, ошол жөнүндө сүйлөшөлүк. Адамда мынакей мен сүрөтүн тартып койдум. Постоянно эмнени алып атасыңар. Алганда кол менен албайсыңар. На самом деле кулак бул биздин основной инструмент. Уккан нерселердин бардыгын кулак угуп туруп, мээде сигналдар иштейт, вибрация болот. Бардыгынан кайга кирет? Жүрөккө кирет. Жүрөктө эмне пайда болот? Жаман нерселер, негативтерди уккандан кийин адам сөзсүз ошону кабыл алат. Биринчиден угуп, конечно, көз дагы керек, көз менен көргөн дагы бул реакция, но основной көз реакция кылат уккан нерселердин бардыгына. Анан ошонун бардыгын бул жерде иштетип туруп кабыл алат. Ошол адам мисалы постоянно негатив алган адамды карагылачы, көзүнө кандай болуп калды. Прям сүрөттө негатив алган адам ошо негатив менен жашайт. Ошон үчүн невезение, ошон үчүн жолунда постоянно кылган иштердин бардыгы ылдыйга кете берет. А давайте ушунун баардыгын позитивге айландырабыз, Позитивге айландырыш үчүн эмне кылыш керек? Негативди уккандан кийин бул жерде иштеп атып сразу позитивге айландырыш керек или кабыл албай чыгарып бериш керек. Уккан нерсенин бардыгы, например, айтайлык, сен жамансың десе, реально жамансың, ойлонуп көр өзүң дагы. Сен чындап эле жамансың, колуңан вообще эч нерсе келбеген адамсыңбы? Же сен мурда кандайдыр бир жакшы нерселерди кылгансыңбы? Деп ичке чыга турган нерселерди издеш керек. Позитив издеп көргүлө. Бардык нерсенин баарын тетире ойлонгула. Ошондо жол ачылат. Ошондо бул жака жатып сортировка болуп туруп жүрөккө жакшы нерсе кириш керек. Плюс бардык нерселер, плюс позитивный нерселер. Конечно, мурдага алып кеткен нерселер бар. Если мурдага алып кеткен негативтер бар болсо, ал дагы келип, ойго алып келип, ал жерден иштеп сортировка болуп айра жүрөккө кирет. Айтайлык, негативди мынакей мынтип коелуга. Какой-то бир негатив калган. Мына. Ал негативди кандай кылып ойлойбуз? Ойлонот да, баягындай билесиңби ушул адам сени ушундай капа кылган деп. Аны алып келип, мээге алып келип ойлонгондо, сразу сортировка кылып тескерисин кылабыз. Ошондо айландыра алабыз. Тескерисин кылып, уже мээге камтып коюш керек. Анын пайдасы болгон. Мисалы азыр кошуң менен урушуп атасың, кошуна урушуп атар, нерсе жаман сүйлөп, мурда дагы ушундай кылган деп. Аны просто ал өзүнүн кандай экенин көрсөтүп атат. Мен на самом деле андай эмесмин. Кабыл албайсың. Мен өзү мисалы айтайлык. Мен, конечно, мен ийгиликтин жолунда турам да, конечно, бул мага күйгүп атат, бул болуп атат. Лучше жардам берейин ал адамга, жакшы сүйлөйүн. Ооздон жакшы сөздү чыгарабыз. Оозду кызыл менен кылып коеюн. Жакшы сүйлөп, өзүбүзгө да жакшы сүйлөп. Основной нерсе оозда. Жакшы сүйлөп атканда уже мээге өзүбүз да угабыз, биринчиден өзүбүз угабыз. Со всех сторон жакшы нерсени угуп, мээге жакшы нерселер иштеп, бардыгы барып жүрөккө жакшы нерсе болуп кирет. Бардыгы позитивге айланат. Ушинтип жеңишке болобуз. Бардыгыңарга ийгилик каалайм. Позитив каалайм бардыгыңарга.